Борбор қаладағы Еркиндик 64 дарегиндеги Аэрофлот авиакомпаниясынын алдында бир жумадан бери таң атпай кезек талаш башталат. Айрым кардарлар билетке кезекке илинүү үчүн ушул жерде түнөп калууга аргасыз. Анткени Москва-Бишкек багыты боюнча билеттер жалгыз гана ушул компанияда сатылууда. Орусияга кетүүнү зарыга күтүп жаткандар билеттин баасы асман чапчып, мурункуга салыштырмалуу 4-5 эсе кымбаттап кеткенине нааразы. Бүгүнкү күндө аталган өлкөгө 50-70 миң сом менен жетүүгө болот. Ал эми бизнес класс менен учам дегендер үчүн билет баасы 200-300 миң сомду чапчыйт. Билеттер аябай кымбат, чындык айтканда. Кыргызстандын жарандары үчүн эле кымбат. Если гражданствоң болсо, алар 20 миңден 30 миңден спокойно алып чыгып кетип атышат. А биз болсо, например, 50 миң, 60 миң, бизнес класс болсо 300 миңге чыкты. Андайга акчабыз жок. РФ паспорт менен российский гражданствосу барларга сатылып атат. Анан основаниясы барларга сатылып атыптыр билеттер. Ал билеттер онлайнда деле бар экен, агентстволорда деле бар экен. Бирок агентстволордун баалары бир аз өйдөрөгө окшойт. Ошон үчүн бул жакта элдер бир аз разницасын алдыйра кала ал деп биякта очередьте турушат. Бүгүн билеттин баасы азыр эгер Кыргызстандын жараны алам десе 54 миң, 55 миң болуп атыптыр 30-чу октябрга. Айта кетсек, 21 сентябрдан тарта Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы авиакаттам жанданган. Москва-Бишкек багыты боюнча авиарейс жумасына бир жол ишке ашууда. Азыркы тапта жол ачылды дегени менен каттам аз болгондуктан жарандарга билет жетпей жатат. Жада калса мурда сатылып алынып, бирок кийин токтоп калган рейстер үчүн төлөнгөн билеттердин акчасын кайтарып ала албай жаткандар да арбын. Кызым Москвага арна турагы өткөн. Биринчи жолу биз 5 август алганбыз. Билетим жараба калды. Анан азыр 3-чү октябрга алганбыз, билетибиз жараба калды. Эми 2-чү октябрга алышы керек экен, потому что биз 3-чү октябрда билетибиз бар. Ал билет менен учуп барууга болбойт экен. Алар только РФтин граждандары үчүн экен. Бизге сатып атканда ал жөнүндө билген эмеспиз. Эми студенттерге ушундай бир рейс кылса жакшы болмок болчу. Азыр баасы 200 миң болуп атат. Транспорт жана жолдор министрлигине караштуу жарандык авиация агенттиги билдиргендей, азыркы тапта билеттердин баасынын кымбатташынын себеби регулярдуу каттамдар жок. Орусияга уча турган адамдар чындыгында эле абдан көп болуп жатат. Ал эми билет сатып жаткан Аэрофлот авиакомпаниясы Орусияга таандык болгондуктан, аларды көзөмөлгө алууга Кыргызстандын укугу жок. Дело в том, что биз бааларды көзөмөлдөй албайбыз, ага мыйзам жол бербейт. Айта кетсек, октябрь айынын аягына чейин билеттерди Оштон, Бишкектен Москвага эркин сатуу жок. Себеби учактарга орун калган жок. Бир жагынан карантин толугу менен алына элек. Бул көйгөйдү чечүү максатында туризм ассоциациясы, туризм департаменти жана жарандык авиация агенттиги менен биргеликте атайын жыйын өткөрүп, каттамдарды көбөйтүү өтүнүчү менен республикалык штабка кайрылуу жөнөтүшкөн. Кимге аябай мындай керектүү болсо алар баары эле учуп кетип атат. Ошол билеттерди алыпчы. Бирок эми баарыбыз түшүнүп атабыз, эми 100 миң сом деген бир билеттин баасы аябай эле кымбат баа да. Эми биздин ошо кыргыз элибизге чын айтайын мындай баалар 4 сааттык аябай перелетко эми өтө эле кымбат баа да. Ошондуктан ошо биздин кыргызстандыктарыбыз ошо чет өлкөгө кеткенде деле ыңгайлуу болсун, кымбат болбосун деп азыркы учурда биздин ассоциациянын атыбыздан биз болсо рейстерди кайра көбөйтүп атабыз. Эми жок дегенде хотя бы азыркы учурда могу пандемия болуп аткандай бир күндө бир рейстен болуп турган учурда деле мындай кымбат баалар болбойт эле. Айта кетсек, буга чейин өкмөт башчы Кубатбек Боронов эпидемиологиялык абал туруктуу сакталса, анда дагы башка каттамдарды ачуу боюнча иштер жүргүзүлө турганын билдирген. Боронов эң көп кайрылуулар авиа каттамдардын жандандырылуусу боюнча келип жаткандыгын, анын ичинен өтө көп суранган өлкөлөр Орусия, Казакстан, Түркия экендигин айткан. Таза Гүлөм Элбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.